Саламатсыздарбы, эфирде кайрадан Финсабат көрсөтөсү. Бүгүнкү программада интернет-банкинг деген эмне, анын артыкчылык жактары жана колдонуудагы коркунучтары, терминалдар жана банкоматтар менен колдонуунун эрежелери, электрондук акча деген эмне жана аны колдонууда кантип алданып калбашы керектиги туурасында сөз кылабыз. Азыркы заманда көп учурда адам банкка эмес, тескерисинче финансылык мекеме интернеттин жардамы аркылуу адамга келет десек болот. Кардардын интернет тармакка чыгууга мүмкүнчүлүгү болсо, банк кеңсесине келбестен акча каражатын башкарып, көзөмөл жүргүзө алат. Бул система интернет-банкинг деген атка ээ болгон. Мурда мындай кызматты айрымдар гана көрсөтсө, эми ал банктык кызматтардын ажыратылгыс бөлүгү болуп калды. Негизи интернет-банкинг банктын алыстан же аралыктан тейлөөсүнө кирет. Ошондой кызматтарга мобилдик банкинг, банкоматтар жана терминалдар кирет. Интернет-банкингти интернет төлөмдөр менен айырмалаш керек. Анткени деген интернет-банкинг ал банктын сайтынан өзүнүн атайы логин жана жашыруун пароль аркылуу эсеп менен башкаруу кызматы. Көптөгөн банктар азыркы учурда интернет-банкинг кызматын көрсөтө башташты. Век высоких технологий, сейчас клиентам нет необходимости ходить в отделение банка. Жогорку технологиялар кылымында кандайдыр бир финансылык кызматын төлөө үчүн банктын бөлүмдөрүнө баруу зарылчылыгы жок. Ал үчүн интернет-банкингдин кызматтарын кошуп, операцияларды үйдөн же жумуштан чыкпай эле жүргүзсө болот. Башкача айтканда, интернет-банкинг бул алыстан туруп эле кардарларга суткасына 24 саат жана жумасына 7 күн бою реалдуу режимде финансылык операцияларды жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берүүчү банктын кызматы. Интернет-банкингдин кызматтары төмөндөгүлөрдү камтыйт. Коммуналдык жана башка кызматтар үчүн төлөө. Акча каражаттарды банктын ичиндеги эсептерге которуу. Акча каражаттарды башка банктардагы эсептерге которуу. Депозитти толуктоо. Кредитти төлөө. Валюталарды алмаштыруу. Эсеп боюнча маалыматты көрүү жана башкалар. Финансылык жаатта кандайдыр бир жаңыланууларды колдонуудан чочулабаш керек. Анткени бул убакыттын талабы. Интернет-банкинг аркылуу сиз накталай төлөмдөрдөн арылып, коммуналдык кызматтарга төлөө, телефонго бирдик жүктөө же ушул сыяктуу кызматтар менен үйдөн чыкпай эле колдонсоңуз болот. Бул өтө ыңгайлуу. Барган сайын жолугушууга же жумушка шашып кечигип жүргөндөрдү өтө көп байкаса болот. Убакыттын жетишсиздиги азыркы замандын чоң бир көйгөйүнө айланып бара жаткандыгын адистер дагы белгилешет. Мына дал ушул убакытты үнөмдөөдө сизге интернет-банкинг жардамга келет. Анда анын артыкчылыктарына токтолобуз. Сейчас, пожалуй, одна из основных проблем. Азыркы убакта менимче эң негизги көйгөйлөрдүн бири бул убакыттын жетишсиздиги. Ал кардар эмне менен алектенгендигине карабастан, убакыт дайыма жетишсиз. Ошол себептен интернет-банкинг убакытты үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк түзүп берет. Интернет-банкингдин артыкчылыктары. Интернет-банкингге кошулуунун оңойлугу, акысыздыгы жана коопсуздугу. Убакыттын үнөмдөлгөнү. Банктык операцияларды банктын кеңсесине келбей туруп жүргүзүү. Банктык эсепке ар убакта жеткиликтүүлүгү, андагы каражаттарды толугу менен көзөмөлдөө. Албетте, артыкчылыктары менен биргеликте интернет-банкингти колдонуудагы кандайдыр бир коркунучтар дагы болушу мүмкүн. Көбүнчө ал интернет-банкингдеги коопсуздук системаларын туура эмес колдонуудан келип чыгат. Ошондуктан эң негизги талап ал коопсуздук эрежелерин сактоо. Ал паролду жашыруун сактоо жана логинди сактоо. Ошондой эле интернет-кафе же ишеними жок бөлөк бир компьютерлерден аркылуу интернет-банкингке кирбешин талап кылат да. Биздин өлкөдө интернет-банкинг коопсуз кызматтарына кирет. Анткени деген урдоо ошондой эле интернет-банкингден акча жоготуу учурлары абдан аз кезигишет. Банкомат жана терминалдардагы кардарларга ыңгайлуулукту жаратууда жана убакытты үнөмдүү пайдаланууда чоң орду бар десек болот. Банкомат бул автоматташтырылган тейлөө машинасы.
Ал аркылуу каалаган убакта айрым банктык кызматтарын колдонуу мүмкүнчүлүгү болот. Банктык карттан акча чечүү, кошулган кызматтарга акча төлөө, бөлөк карттарга которуу мүмкүнчүлүктөрүн берет. Ал эми терминал болсо атайын төлөө максатына гана иштейт. Дүкөнгө же башка кызмат көрсөткөн ишканаларда банктык карт аркылуу терминал менен төлөм өткөрүү мүмкүнчүлүгүн алса болот. Банкомат колдонууда ал өзүнүн пин кодун сактоо зарылдыгы бар. Анткени көбүнчө учурда биздин кардарлар банктык картты колдонуусунун жолун билбей, бөлөк адамдарды жардамга суранышат. Ошондой эле карттын колуна берип, пин кодун ачып, карттын пин кодун жашыруун сакташ керек. Эч кимге айтпай, картка же карттын жанындагы болуп калган баракчаларга жазып, же сактоодо терс таасир бериши мүмкүн. Карттын жанына пин код жазылып калса, тапкан киши ошол карттан акчаны чечүү мүмкүнчүлүгү пайда болот. Терминалдар менен төлөп атканда картты өзүңүздүн көз алдыңыздан кое бербеш керек. Ишкананын кызматкерлери терминалды сизге алып келип, көзүңүздүн алдынан төлөмдү өткөрүү зарыл болот. Азыркы технологиялар абдан динамикалуу өсүп, жаңы акча куралдарынын пайда болушуна алып келүүдө. Алардын бири бул электрондук акчалар. Электрондук акча бул электрондук капчыктагы, башкача айтканда, кандайдыр бир техникалык түзмөктөгү же программалык камсыздоодогу сакталган акчанын баасы. Электрондук акча реалдуу акча менен камсыздалып, ошондой эле күчү бар виртуалдык акча деп дагы айтса болот. В настоящее время электронные деньги приобретают наибольшую популярность, поскольку есть определенные преимущества. Азыркы учурда электрондук акча барган сайын өтө популярдуу боло баштады. Анткени аны колдонууда белгилүү бир артыкчылыктары бар. Электрондук акчанын жардамы менен баардыгын сатып алуу мүмкүн. Азыркы элдер өзүнүн убактысын баалап, аны үнөмдөйт. Учурда көптөгөн интернет дүкөндөр түзүлүүдө. Алар дагы анын артыкчылыктарын табышты. Электронные деньги, они подразделяются на несколько видов, на базе смарт-карт и на базе сетей. Электрондук акча бир нече түргө бөлүнөт. Смарт-карт базасында жана тармак базасында. Смарт-карт базасында электрондук акча болуп, төлөм карталарындагы акча каражаты эсептелет. Ал эми тармак базалар боюнча бул электрондук капчыктар. Интернет тармактары аркылуу берилет. Алар менен интернеттин төлөм системаларынын электрондук капчыктар смартфондордун жардамы менен колдонсо болот. Эң негизгиси интернет керек болот. Электронных кошельков, смартфонов, то есть доступ необходим к интернету. Электрондук капчык менен колдонууда коопсуздук маселесин колго алуу үчүн интернет банкингдегидей эле эрежелерди сактоо керек. Анда өзүңүздүн паролду жана пин кодду үчүнчү жактарга бербеңиз. Компьютер аркылуу колдонууда андагы антивирусту өз убагында жаңыртып туруу же уюлдук жабдык болсо, тобокел тиркемелерин коюудан ары болуп, жабдыкты блокко коюуну унутпаңыз. Пин код жана паролду ойлоп таап жатканда жөнөкөй эмес, табууга кыйын болгон сөздөрдү колдонуңуз. Эгер бул нерселер дагы жардам бербей, сиз капчыгыңыздагы акчаны жоготуп алсаңыз, анда ошол электрондук капчыкты берген банкка же төлөө уюмуна тезинен кайрылуу керек. Нужно в первую очередь своевременно. Сиздин акчаңыздын жоголуп кеткендигин өз убагында аныктап жана ошол электрондук акчаны кое берген банкка, төлөм уюмуна кайрылуу керек. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын рыногунда коммерциялык банктар электрондук акчаны чыгаруу менен алектенишүүдө. Колдон келсе, жоготуу боюнча мекемеге 24 сааттын ичинде билдирүү жасоо керек. Интернет банкинг жана электрондук акча менен колдонсоңуз, сиз убактыңызды үнөмдөп, үйдөн чыкпай эле төлөмдөрдү жүргүзүү жагынан өтө ыңгайлуу шартты өзүңүзгө түзө аласыз. Ал эми төлөм жүргүзүүгө корото турган убактыңызды башка пайдалуу нерселерге жумшасаңыз болот. Ушуну менен программа соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар. Айлык акы, пенсия же жөлөк пулдарды банктык төлөө карталары аркылуу аласызбы же акчаңызды эсебиңизде сактайсызбы? Аларды нак акчага айландырууга шашылбаңыз. Анткени товар жана кызматтарды нактала эмес, пост терминалдар аркылуу карта менен төлөй аласыз. Кыргызстанда эгер дүкөндүн аянты 50 чарчы метрден ашса, анын ээси пост терминал орнотконго милдеттүү. Кызмат көрсөтүп, товарлар сатылган дүкөн, дарыкана, медициналык жай, кафе, сулуулук салондор, АЗС жана башка жерлерде пост терминалдар болушу шарт. Банктык төлөө карталары менен эсептешүү бардыгы үчүн коопсуз, пайдалуу жана ыңгайлуу. Көпчүлүк учурда кардарлардан сатык салыгы алынбайт. Андыктан бул накталай төлөмгө караганда жагымдуураак. Эсиңизде болсун, товар жана кызмат акыларын банктык карталар менен төлөө бул сиздин мыйзамдуу укугуңуз.